Кош келипсиздер, кулак сиздерде. Ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Мен, байке, мына 25 жылдан бери профессиональный шопурмун. Бирок мен өтө орчундуу маселе менен келдим да. Жылдан жылга шаарыбыз момдайлардын айынан оор акыбалга келип атат, момдайлардын айынан. Оозуңа карап сүйлө. Кандай оозуңа карап? Көппүз, жооп берип каласың эртеңчи. Билем, көпсүңөр, билем, көпсүңөр. Кечиресиз, сиздер биз деген ким, кимдер, айтып кетсеңиз. Мындай да, байке, биз жакшынакай эле шаар ичинен машинаны айдаганда эрежени бузбай жакшынакай айдайбыз. Бирок мондайлар сигнал этет да, сигнал этип, пип пип. Жакшынакай эле турсаң светофордо, артыңан пипилдетип сигнал берген айынан айла жок, айла жок, жол эрежесин бузасың да. Жакшынакай турасың светофордо, музыкаң иштеп атат, светофор күйө элек, жашыл күйө элек, артыңда толтура машина отурат. Жакшынакай турсаң эле пип этип сигнал берет. Ким? Моолар, сигнальщиктер. Анан гаилер тозгондочу өзүнчө оркестр болсо, пип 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 пип. Анда сөздү сизге берели, сиздин версияңызды угалы. Анан ошону атайын кармап келдим, мына айтсын депчи, айтчы. Ооба. Жооп берчи, пожалуйста. Арыраак турчу, мен сүйлөп алайын. Айт. Ары турчу. Ооба. Сөз. Ооба, мен сигнальщикмин. Мен ошого сыймыктанам, сигнальщик болуп калганыма сыймыктанам. Биз деген көппүз, биз. Мен бул клубда членмин мен. Эмне? Атайын членмин клубда. Клубубуз бар биздин, сигнальщиктердин атайын. Пипилдеткичтер деген клубубуз бар биздин атайын. Бишкек боюнча биз Бишкекти көрктөндүрүп турабыз сигнал берип. А Бишкекте сигнал болбосо, кантип шаар болот анда? Сен өзүң деле түшүнсөң, сен ушуну түшүнбөй атасың. Анан бир маселе: кантип сигнал бербейсиң, эй? Кантип сигнал бербейсиң, эй? Кетип барат, светофордо туруп телефон көрүшөт, Тик Ток тартышат деп, машинада отуруп алышыпчы, сен деле көрүп атпайсыңбы, туурабы? Анан кыздарды айтасың да, кыздарчы, кыздар машинага келип светофорго күзгүнүн баарын өздөрүнө каратат дагычы, анан ошол жерден боенуп атпай, анан кантип сигнал бербейсиң? Анан сигнал бериш керек. Эй. Берилиш керек. Байке, бүт авариянын барчы ушулардын айынан болот да, ушулардын айынан болот, эй. Эй, каяктан, кантип биздин айыбыздан болот? Кантип? Азыр мен сага по факту түшүндүрүп берейинби? Түшүндүрүп берчи. Мына, жакшынакай отурасың, айтпадымбы, светофордо жакшынакай турасың, бул сигнал берет, чочуйсуң, чочуйсуң, астыдагы машина шашып сүзүп алышы мүмкүн, туурабы? Биринчи жолу рульга отургандар болушу мүмкүн. Эмне болот? Паника болот. Эмне болот? Авария болот. И бүт ушундайлардын айынан да. Анан, эй, кишиничи нерв кылып бүттүгөн. Жакшынакай отурсаң, сигнал берип, чочуй берип, мына бүт жака учуктар чыгып, нерв болуп, мояк бир жак жак мондайлардын айынан иштебей калып атат. Болдуңуз эми, эмне эле? Эмне? Болдуңуз. Баарыңар жаңы жылга белек алгыңар келет, а бизге белек берип кубандырган жагат. Сайма ар бир абонентине 6 ай бою акысыз интернет менен телевидение тартуулайт. Дароо азыр 0708 909 000 номери боюнча Саймага чалгыла. Болгону 2 ай төлөп, жайга чейин ырахаттангыла. Саймага туташып, көңүлүңөрдү көтөргүлө. Сигнал берилиш керек. Сигнал болбосо кантип болсун? Шаардагы сигналы жок машина болмок беле? Эй, мен сагачы азырчы дагы бир мисал менен түшүндүрөм да. Мисал менен келдим менчи надо. Кандай мисал? По факту айтып берем азыр мен сагачы. Айтып бер, айтып бер. Айтып берем. Айтып бер. Монтпей сүйлө мага. Мына атайын жакшылап карап ал. Турабыз көчөдө, могу менин аркамда жакшынакай эки машина турат, тынч эле. Могу көкбет, могу да, могу да, могу да, могу светофор күйө элек, күйө элек, могу экөө тынч эле турат. Могу эмнеге сигнал берет да? Эмнеге могул экөө жакшынакай жыла электе, мен жыла электе, светофор күйө электе сен сигнал бересиң? Суроо. Жооп берейинби? Бизди окутат, бизди клубда негизи окутат сигнальщиктерди. Биз образованный сигнальщикпиз негизи. Мына могул турабы. Жашыл күйдү, күйгөндө мен сразу сигнал басышым керек мен. Эмнеге басасың, эй? Айдаш, Эй, айдаш эй. керек да, айдабайбы могул? Жок. Мен болгоо басып атам, айдасын депчи. Эй, алтыным, могул жылмайынча могул кантип жылмак эле? Мен сага ошону түшүндүрүп атам. Момундай сен момундай через сигнал берип атасың, момундай двойной болуп атасың, түшүнүп атасыңбы? Сен физиканы окудуң беле? Физиканы окудуң беле? Физика эмес, биякта химия болуп атпайбы, түтүн чыгып атпайбы машинадан. Эй, байке, бирдеке дечи. Жок, эме, кечиресиздер, бияктагы сигнал биринчи турса, бияктагы машина кимге сигнал берип атат? Ошо да. Мен буга берем, бул буга берет, бул буга берет, анан жылат да бул. Жок, мына мен, мына бул жылат, светофор күйөт, бул машина жылат, аркасынан бул жылат. Анан бул бул жылат. Жылат, анан сага кезек келет да. Жылбайсыңбы? Жылып көрчү, кана, жылып көрчү. Жок, эмнеге мына жашыл светофор күйөр менен эмнеге момундай оптом эле жылып кетпейбиз? Оптом, кантип жыласың оптом эле, кантип жыласың оптом? Сабыр, сабыр, койгула. Муну карабайсызбы, ушинтип атса кантип анан сигнал бербейсиң? Эй, сен бүт ушундайга сен жеткиздиң, эй, сен жеткиздиң бүт ушундайга. Сигнал берип атпайбызбы анан силердин айыңардан? Ошо эмнеге сигнал бересиң, эмнеге сигнал бересиң? Мен сага жакшынакай түшүндүрдүм. Мен эмнеге сигнал берем? Биз окуйбуз, айтып атам силергечи, түшүндүрүп берейинчи жакшылап. Сигнал бериш керек. Силер баарыңар тең жазып алгыла, сигнал кандай жерден берилет. Светофордун алдына барганда жашыл көрмөн сразу сигнал басыш керек. Сразу сигнал Сразу. бериш керек. Сразу пип, бир кыска, эки узун, түшүнүп атасыңарбы? Анан бир фраза бар жакшы, бул деген аябай чоң фраза, бул ыйык фраза, мындайды айтыш керек сөзсүз түрдө. Кандай жерден болбосун айдаш чыгыш керек. Башын кичине чыгарасың дагы, эки үч жолу сигнал бересиң, берип туруп «Айдай!» деп косуп, болду. Айтчы мага, айдай дечи. Жок, азыр мен сизге Жок, айт. айтпайм. Айт. Жок, айт. айтпайм. Айтчы, айдай дечи. Мен Айдай дечи. айта албайм. Жана айтсам, эмне дедиңиз? Айдай деп койчу, айдай дечи, кана, мына мен. Айдай. Атаң башы, атаң башы эле дейм мен, могу экөө жылмайынча. Ошондой да, мына ошондой. Анан сигналды көп жерден басыш керек. Мына пробкада турасыңбы? Пробкада турасыз, сиз деле машина айдайсыз. Ооба. Пробкада турасың, турганда сигнал үч жолу узун сигнал, бир анан пип, пип, үчүнчүсүндө пип дегенде алдындагы дагы кошулат, тигил пип, тигил пип, баарыбыз кошулуп коштоп кетиш керек да. Жана оркестрде сен туура айттың, баары пип дегенде шаар көрктөнөт, шаар көрктөнүп, козголуп, үндөрчү ушундай болот. Анан дагы бир маселе бар. Баары бир маселе: таңкы саат 4:20ларда спальный райондорго же микрорайондорго барасың дагы, алты узун сигнал бересиң: пип, пип. Тынчын алып. Тынчын, жок, тынчын, жан дүйнөсүн ойготосуң. Азыр короздор жоголуп Азыктанды. кетпедиби? Короздордун ордуна барып, биз ошо элдерди жан дүйнөсүн ойготобуз. Мен корозмун де. Жок, мен ошол сыяктуу да. Жок, корозсуң да. Десеңер деле болот, сигнал менен да просто. Пип, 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 пип. Сигнальчик короз. Ооба, короз деп койсоң. Ошондой. Ушуну жазып. Аякта адам ооруп атабы, уктап атабы? Жок, сиз биздин клубка келмейинче түшүнбөйсүңөр да мындай да. Дей, каяктан чыгасың, ошону айтчы. Мындай да, биз көппүз. Биз көппүз, мен клубда членмин. 40 000 адам членбиз биз клубда. 40 000 адам? 40 000 адамбыз биз клубубузда. Мен ал жерде 40 000, 10 жылдан бери ошол жакта член болуп келатам. Силер азыр биздин клубка жазылгыла, регистрация болгула. Туура эмес кылып атасыңар. Барасың да, азыр мурда 5000 сом болчу, азыр 3000 сомдон. Беш досуңду алып келсең, 3000 сомдон жазып алабыз биз. Акциябы? Акция ушундай. Жазылгыла деп, эй. Мындай кылчы, молчу. Сен келжирей берет да. Уктуңар. Мындай кылалы, байке. Мен мындай сунуш айтам. Айтыңыз. Айтып коеюнбу? Урматтуу уруулар жана стодо иштегендер, катализаторду алып атпайбы? Катализатордун ордуна сигналды алып салгылачы. Сураныч. Ошондо коомго көбүрөөк пайдабыз тийет. Эмне дедим? Провокация алдырып. Эй, кое турчу. Провокациясы жок эле. Сураныч. Алып салгылачы сигналды. Такыр алып салгыла. Жогорку кеңешке ушул маселе менен баралы. Жанакы заводдорго жакшынакай арыз жазалы. Машина чыгарганда сигнал жок. Оозуңузга таш. Сигнал жок чыгарсын. Оозуңузга таш. Мындай, биз ушул маселе жөнүндө сурап сүйлөшөлү азыр. Мынакей, мына могу машина туурабы, сигналы жок кантип машина? Биз Мерседес заводко барсак, сигналы жок машина чыгарып атышыптыр. Биз арыз жазып атып, сигналды кайра койдурдук, койдурдук, койдурдук. Эми Тойотага, Хондага, Хюндайга, кайсысы бар эле, ушуларга барып жазып, арыз таштап, жаңы сигнал кошкула деп атабыз. Кудай буюрса, жаңы сигнал болуп, жаңы шаарда жаңы сигналдын үндөрү угулат. Сигнал бергендер дагы көбөйөбүз, жакшы сигналдын качествосу көбөйөт. Сигналщиктер көбөйсүн. Сигналщиктердин клубуна баарыңыздарды чакырам. Сигнал басуу — бул шаардын көркү. Көрккө чыкпаса, каяктан чыгат? Сигнал басалы. Сигнал. Сиз мен клуб, сигнальщиктин бир клуб, менин клубумдагы адамдын мурдун талкалаган. Сиз общий сигнальщиктердин мурдун талкалай албайсыз. Сигнальщиктердин өмүрү узун болот, билесизби? Кечирип коюңуз. Сигнальщиктер жашасын. Бирок мен сага дагы бир нерсени айтайын. Мына, байке, Европада жүрөбүз. Европада эч качан сигнал басышпайт да, маданиятты сактайт. Анан водительский солидарность деген бар алардачы. Жөн эле айтып атасыз. Калп, калп, бул калп. Акмай калдыбы? Жакшы, нормально. Бул калп, мен айтайын. Мен дагы Европага барып келгем, мен дагы Европага барып келгем. Колуңузду мындай кылып коюңузчу. Жок, айта берчи. Аякта просто сигнал басканды билишпейт. Аякта сигнальщиктердин клубу жок. Аякка просто клуб ачышыбыз керек. Биз филиалыбызды ошо Европага жети мамлекеттин ачалы деп атабыз. Ошого инвестор издеп жүрөбүз. Аякка барып, биз Европадагы жана батыштагы адамдарга сигнал басканды үйрөтүшүбүз керек. Байкуштарга эч ким үйрөтпөй атат просто, түшүнүп атасыңарбы? Караңызчы, байке, булар эми барып Европаны да бузган аттыр, акмактар. Эй, эй, Европадачы, эй, солидарность дегенди сактайт деп атам мен. Силер аяктыга барып кайра бузган атасыңар. Билбейт просто алар, силер түшүнбөйт, билбейт алар. Басканды билбейт, басканды эч ким үйрөтпөй атат аларгачы. Кыргыздар барып үйрөтүшүбүз керек. Эми сизге дагы бир суроо да: кандай жерден сигналды басыш керек, кандай жерден сигналды баспаш керек, ушул жөнүндө айтып бериңизчи. Оозуңузга баспаш керек деп айтпаңызчы, жаман угулат кулаккачы. Баспаш керек деп айтпаңыз. Басыш керек. Басыш керек. Басыш керек. Басыш керек. Басыш керек. Жанакы мен айткандай эле, пробкалардан сөзсүз түрдө басыш керек. Светофордон жылып баратканда бир, жылгандан кийин эки жолу, пешеход баратабы, чыгып келатканда бир, кеткенден кийин эки жолу. Эртең менен турдуңузбу, жөн эле эртең менен туруп эле трассага чыкканда жөн эле сегиз жолу сигнал басып коюш керек. Бул эмне кылат? Бул деген шаарды көрктөндүрөт. Көрктөндүрөт. Шаардын көркү бул сигнал, сигнал. Биз деген айыл эмес, тыптынч. Жазып ал, жазып ал. Жазып алгыла. Жазып ал, мына. Сигнал деген Сигналы бар адамдын ырысы бар. Бар деп туура айтасыз ошону. Анан мен атайын сигнальщиктерге ыр жазгам. Ырымды окуп берейин. Өзүм автор, өзүмдүкү. Ушул ырды дайыма биз айтып, эмеде башталат собраниябыз. Гимн. Гимн сыяктуу болуп калат. Кудай буюрса, оболун чыгара алсак, ошо кетет. Баскым келет сигналды. Сигнал баспаган ким калды? Баса берсең сигналды, билесиң, сен жыргалды. Баса берем сигналды, баскым келет сигналды, алсам дагы фингалды. Ырым жакшы эле, бирок аягында сабын алып коюшум керек экен, э. Такыр эле алып сал. Фингалды деген жер. Такыр эле алып сал. Эми сиздердин мындай уюмдарды ушундай өткөзүп жатканыңыздар рахмат, жакшы абал. Бирок менин оюмча, коомчулуктун дагы өзүнүн жалпы мыйзамдарын эске алып, ошону да жашоодо бирге ала жүрүш керек да. Туура. Мисалы, сиздер деген сигнал бергенди жакшы көрсөңүздөр, жанагындай уюмдарды биригип атсаңыздар, ошолор баарыңыздар чогулуп алып, сигнал баскыңыздар келсе, тетиги чет жактарга чыгып алып, ээн талааларга, тоого чыгып алып, эл жок жерлерге барып алып, ошо машинеңиздердин баарын айдап барып алып, каалашынча сигналдарды басып басып, ошол жерден моокумуңуздарды кандырып, ошол жерден чер жазып келсеңиздер, кандай болот? Эл туура болот. Шаарда деген бул коомчулук да, эл тынччылыкты кээде каалайт. Бул жерде мындай ооруканалар бар, бала бакчалар бар, мектеп дегендер бар дегендей. Анан ал жерден ушундай сигналдарды баса берсе, бул андай ишке, мындай иштин жүрүшүнө тоскоолдук кылабы дейм да. Нерв болот. Нерв кылбай элди мындай чопулар. Жанакы талааларга барып баскыла деген айтып атасыз го, ошону туура айттыңыз да. Биз ошол жөнүндө фестиваль кылсакпы дегенбиз, сигнал басуу боюнча фестиваль кылыпчы, ошол 40 000 машина чогулуп, бир талаага барып, ошол жерден сигнал басуу фестивалин өткөрүп, анан ошол фестивалдын жыйынтыктоочу учурун ушул шаарды 3 күн сигнал баспайлы. Шаарда эмне үчүн бар? Шаарда айтып атпайбы, тынч жака барып, адамдарды нерв кылбай, өзүңөрдүн жанакы члендериңер менен кылчу нерсеңерди кыла бергиле деп атпайбы. Сабыр, сабыр. Сунуш жөн эле, бул сунуш. Мисалы, келинчегиңиз бар да, мисалы, келинчегиңиз сиз каякта жүрсөңүз эле телефонуңузга чалып, каякта жүрөсүң, үйгө келбейсиңби, каякта жүрөсүң деп отчет алып эле, анан үйгө келгениңизде эшикти ачаарыңыздан эле каякта жүрөсүң, акмак, эмне кылып жүрөсүң деп эле кулак мээңизди жей берсе, сизге жагабы? Жагабы? Жакпайт. Эми ал аял Нервиңизге ойной берсе, ал нерв аял кыла берсе. деген аял да, ал сигнал менен эмне тиешеси бар анын? Сигнал деген сигнал да, сигнал басыла берет, аял сүйлөй берет да. Сүйлөй берет, нерв кылып атабы. Силер ооба, уксаңар азыр мындай да, силерчи азыр мындай да, сигнал жок, шаар шаар эмес экенин билсеңер, азыр мына угуп турсаңар, жөн эле уксаңар, тынч. Мына могу сигнал 92-лердин сигналы. 92-лер? 92-лер ушундай басат да. А мына могул жаңы кошулуптур биздин клубка, мындай аябай катуу басып жаңы кошулгандар да булар. Новичок. Новичок деп коебуз булардычы. Могу сага окшоп басып атат, эй. 85-тер. Сага окшоп басып атат. 85-тер, эй, мына кое туруп. 70-тердин сигналы бар бекен? Азырынча кире элек да. Негизичи мындай да, мындай сигналдарды уккандан кийинчи жөн тура албайсың, мындай жөн туруш мүмкүн эмес, кол башка. Ошон үчүнчү мына кечирип койгула, мен постоянно мына сигнал берип, сигналды Айтып кой, эй, сага могу окшоп. Сигнал бериш керек, барып тек мындай эле басыш керек сигналдардычы. Мына, эй, сага окшош биз баарыбыз тең ушундай акыбалга жеттик, эй. Сигнал бериш керек, сигнальщиктер. Эй.